Го сууга тойбогончу, ошондой болуп эле күн түн эч мындай немеси жок. Прям биринчи немени канча жолу уксаң дагы, биринчи жолу уккандай болуп эле, дагы түшүнүк келип, дагы түшүнүк келип, үстүм үстүм эме болупчу, жаман сонун болуп атат да. Блин, мурун эмне кылып жүрдүң эле депчи, вообще сонун тренажерлор экен. Вообще бакытты, чынын айткандай, жолдошуң айткандай, алыс жактан эле издеп жүрүп көрсө, өзүбүз экенбиз да, өзүбүздүн немебизди баалабайт экенбиз да. Блин, вообще. Анан мен айтам: блин, бул ызатканды Кудайым мага бир жөнөтүптүр да депчи. Ушунчалык немелерин отуруп алып, биринчи бакытты уккандачы, ызат, жаман ыйладым деп эле, өксүп өксүп, жөн эле апам өтүп кеткендей өксүп ыйлайт да. Эмнеге мен ушуну түшүнбөдүм депчи, хотя угасың, бирок мындай түшүнүк келбеген да. Вообще бакыт айрыкча үнүң, музыка, сөздөрү, ыйлап бүткөндөн кийин ыраазы жеңилдейсиң го, сонун болупчу. Мен чексиз ыраазымын эме, узаткан вообще сонун да. Кандай неме, башка эле жашоого келип калгандайчы.